Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 27 сентябрь 2025 жыл. Мен сиздерге шаарга караган западный тарапта жайгашкан, баарыңыздар билген 225 кварталдын 9 көчөсүнөн сатыла турган тегиз жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Кызыл китеби бар, пустой, сонун жер экен. Баасы анан ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан пустой ушул жер участок жөнүндө информация берейин. Туугандар, 225 квартал, мен турган жер шаарга карайт. Западныйдын круговойунан ГорГАИ тарапка жүрөсүздөр, Жаңы базар бар. Жаңы базардан өтсөңүздөр, светофор, светофордун жанында заправка. Ошол светофордон сиздер западныйдын круговой жагынан келгенде светофордон солго бурулуп, түз жүрсөңүздөр, Коммунист айылы. Коммунисттен өтсөңүздөр, бул жакта эң негизги көчө, талдар турат го. Талдар турган жер ошо Коммунисттен өткөндөгү эң негизги асфальт көчө. Наркы бети Күмбөз, билишимче, Көрүстан. Ошол жерден талды бойлоп дальше кетсеңиздер, Керметов айылы. Ал жака кетпей, сиздер 225 кварталдын мына бул мен турган 9 көчөсүнөн мындай түз кирип келсеңиздер, мына оң тарапта жер участогубуз сатка чыгып атат. Түшүндүңүздөр, а? 225 кварталдын 9 көчөсү бул жер. Мисалы, азыр мына ушул жерден баштап бул жака 20 метр, а ичкериге о такталарга чейин, мына жыгач казыктар турат го, жыгачтарга чейин 25 метр. Бул жагы 25 и ичкериге 20. Мына көчө бою 20, ичкериге 25, 5 соток квадратный, сонун жер экен. Бул жак ошо кошунаңыздар убактылуу машинасын коюп турган. А так мындай жакшылап маани бериңиздер, тегиз, сонун жер, туугандар. Ошол, түшүндүңүздөр, а? Бул жактан эле ошо мына талдар турган жер, асфальт көчө. Дальше кетсеңиздер, Керметов айылы. Бул жака жүрсөңүздөр, Коммунист айылы. Коммунисттен кийин уже баягы мен айткан светофор, объездной жол, базар, мегаполис тараптарга чыгып барасыздар. Жакшы мындай жайгашкан жеричи, мындай караганда шаарга жакын да, келечеги бар жер. Эми шаарда жерлерди көрүп атасыздар, кымбат болуп атат, 100 000 доллар, 100 000 доллар. А бул жерде арзан, келечеги бар жер, секин секин көтөрүлөт. Коммуникация боюнча айта турган болсок, мына свет бар, прожекторлор орнотулган, жарык эле болот экен көчөсү. Суу деле бар, билишимче, бар. Эми шаарга карайт да, бул келечеги бар жерде суу бар. Себептен мен тартып жүргөндө баягы кранттарды көргөзүп калат эле ээлеричи, суу бар, суу чыгат бул жакта деп. Ошол себептен мына стройкалар болуп, адамдар келип үй салып, айыл жаңы конуш өнүгүп атат. Эртең эле үйлөр толуп кетет бул жакта дагычы, анан жер издеп калышат, ий, сонун жер экен деп. Азыр алып койсоңуздар, утасыздар. Жер алган адам утат. Азыр мындай чет жактагы айылдарга деле асфальт кылып, сууларды алып барып атпайбы, мектептерди салып. А бул жер шаарга жакын болгонуна байланыштуу тез эле көтөрүлөт, кудай буюрса. Андыктан аракетти кылып калыңыздар, жер алган адам утат дегендей. Ошол, туугандар.